Мына ушундай бүтөйүн деп эле калган жаңы домдон сатыла турган квартира бар экен, ошол жөнүндө сиздерге информация берейин деп атам. Баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат. Мен турган жер Домбута, Масалиев көчөсүнүн жээгинде турам. Бул жерди баарыңыздар билесиздер. Могул жакта арт хаус куруп жаткан дом дагы бар. Сырткы фасаддарын азыркы учурда жасап атат. Сатылуучу эки бөлмөлүү квартирабыз 10-кабатта. Сиздер чыгып барыңыздар, мен сиздерге маалымат берем. Туугандар, 10-этажга чыгасыздар. Могул жакта эки лифттин местосы бар. Эң негизгиси, бышкан кирпич менен тургузулган дом. 10-этажга чыгып, мына сол тарапты карасаңыздар, ушул квартира сатыкка чыгып атат. Эки бөлмөлүү, 92 квадрат метр. Могул жакта бронированный эшикти фирма өзү орнотот. Ушул жерден квартира башталат, туугандар. Киргениңиздерде мына катар катар бөлмөлөрү, караңыздар. 92 квадрат метр, 10-этаж, сырткы фасаддарын жасап атат, кумшубак болгон, айнектер эми коюлат, кудай буюрса. Бул гостиный, планировкасы полусквозной, бул тараптан и бул тараптан после обеда күн тиет дегендей. Кандай балкон экен да? Эмне чоң деп коем, көрсө, балкону бар экен да, туугандар. Мына Сулайман тоо көрүнүп турат экен. А кыскасы, бул гостиный, мына ушундай чоң балкону менен. Так, эми жүрүңүздөр, бияка өтөйлүчү. Ремонтко берилип калат эми жакынкы айларда. Мына бул дагы бир комната, спальня кылып коесуздар. Эми карап көрөсүздөр, ал жагына кийлигишпейбиз. Бул жак болсо дагы бир комната, взрослый спальня сыяктуу чоң комнаталардын бири. Анан ушул жактан дагы мына мен айткан чоң балконго чыгып барасыздар. Кийин закрытый кылып жасап аласыздар, тосуп карап көрөсүздөр. Так, бул жак душ, чоң, сонун болуп турат. Бул жак ажаткана. Эки бөлмөлүү квартира, 92 квадрат метр. Ар бир квадрат метри 850 доллардан бааланды, анан кеми бар. Ээси менен сүйлөшөсүздөр, ээсинин номери экранда жазылуу. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар. 850 доллар, кеми бар. Бул биринчи тургузулуп аткан блогу. Адамдар деле азыр ушундай усталар ызы чуу болуп иштеп эле жүрүшөт кадимкидей. Колдон чыгарбай аракетти кылып калыңыздар.